Кайттык. Мына, ат кичинекей болуп калды, 1.65 деди эле, 60 экен. Андан кийин көрдүңөр, Өскөн ака соодагерлигин ишке салып, ушунча келдик. Чындап, мына жол азабы, көр азабы экен. Букаларды болсо эми алсак, так кичине пайда чыгып калса, баягы келип кеткенин актап калабы деп соода кылып ирди. Бирок Действительно билбейт элем го. Канча талаштыңар азыр общий? 6000 Немеде сом. 6000 сом. Бир 40 мүнөттөй соода кылдыңыз окшойт, а? Ушунда кысып кетти ага. Мен портерде отуруп алып, үшүп калдым чынында. Ал 108ге ал дейт, а уйду. Уйду. Букалары 85 деди. Букаларды акыры 80ден ал дагы, уйду 108ге ал деди. Майли, мен буканы 80ден алайын дагы, уюңа 102 000 сом берейин деди. Бирок чынында уйду билбейм, буканы билбейм канча экенин базардачы. Ооба, бирок бул жерде бул бала азыр бергенде иши бүтүп калат эле, а? Иши бүтүп эле да, Азыр даяр портер күтө. Жерден Жалал Абадка апарышы 10 000 жөн эле сураса керек дейм да, портер. Портер эми. Барып келишинде. Үч уй да бул жерде, үчөө да. Үчөө баласы менен экен. Эки бука, бир уй баласы менен. Ооба. Ушул жол кирани талаштырды, эми өзү баары болот. Жана базар мындай нерсе да ака. Мына жалгыз тургандачы кызыгып сурай бересиң. Эртең базарга барганда паттырап жаныңа толуп кетет. Эч ким сурабай койсо, андан жаманы жок да. Антип зарыгып турганыңдачы, анан кийин арзан сатасың да. Туурабы? Арзан болсо эми сатасың зарыгып калганда. Эми азыр мына содан бүтпөй калганы Кудайым бир сактадыбы дейм да меничи. Ооба да. Расчет действительно жок да бул уйгачы. Мен мындаймын, ака. Чынында ким кантип ойлосо ойлой берсин. Бирөөлөр, может, алдап атат деп ойлойттур. Мындай. Соодада эч бир нерсеми мындай соода кылып атып жактырып өзүмөн кетип калбайм, ака. Баягы өзүм бере ала турган ценаны берем, нары жагына уже мен капа дагы болбойм, эч неме кылбайм. Жалдырабайм дагы, бериң эле, бериң депчи. Кете албай калбайм да. Не дегенде, соодада мындай экен да. Бүгүн жетпей калдыңбы, эртеге зору келет экен да. Эртеге андан жакшысы келет. Сөзсүз. Жаманы келбейт, жакшысы келет. Ошого ишенип калгам да. Эми көп жылдан бери соодадамын мен деле. Ошон үчүн жанагы оңойчулук менен келбей атабы, ошону кой бере беришти да билиш керек да. Биз адашып калбадыкпы, ака? Сураңызчы бер. Ассалам алейкум. Тура эле кеттимби? Трассага да. Жолго тура эле чыктымбы? Трассага, базар койгонго. А, рахмат. Рахмат. Өйдөгө дедиби? Ошо мына келаткан жака айдасаң, о балдардан сурайбыз, ака. Жана ушул. Мына ушинтип соода болбоду. Жана видео чыгарып койсом, дальше атты алганыңарды чыгаргыла деп комментарий жазгандар болуптур. Мына атты албадык. Бизге түшпөдү. Эмне дегенде, биз дагы сатабыз. Бул видеону чыгарып коем. Эми бул бала деле зарыгып калыптыр. Бирок эмне зарыл болду, айтпады, сурадым. Зарыгып калдым, зарыгып калдым деди. Кандай жагдай болуп атат десем, эми айтпады. Эми ушул зарылчылыгын бүтүрүп алсын бул бала дагы. Жакшы сатып алсын. Алгым келип атат. Мына жака болсо керек, бул жактан келбедикпи? Ушул жак менен кетет. Ушундан буягын билем да. А, болду. Билсеңиз, ооба. Бул деле эми тегиз сатып атканына караганда башына бир иш түшүп калган го дейм да. Зарык болуп калды деди, андан майли жолдо болбойн дедим. Ооба, бирок азыр 8000 менен, жок, 6000 менен азыр сатылбай калды ал нерсе. Бирок сатыш керек болчу эле дейм да. Букалар арзан болуп атты 80де. Мен билгенден билбейм дагы. Кыскасы, мен пайда зыяныңызга шерик болчумун да. Ооба. Табакал да. Табакал да, табакал, ооба. Алла берем деген болсо, ушундан деле берип коет да. Эми көп эмес, 5-6 миң берсе, берип коет эле. Кичине ана жол эле чай чыгып калса болду эле. Ооба. Соодада эң негизги секрет. Менин оюм да. Мен өзү негизи бир нерсе жактырбаган нерсеми албайм, жактырып калсам алам. Анан кийин кээ бирки адамдар алып эле сатышты ойлоп уже корко баштайт да. Бул алгычаңды коркподуңбу, нар жагынан такыр коркпош керек да, ишеним болуш керек да, туурабы? Болбосо бул иштен алыс эле жүргөн макул. Ана Жайтеректин жолдору. Жана бир сурап өттүм го, өкмөт карайбы десем, карабайт деди. А өкмөт такыр эле карабайт деди. Эл өзүнүн күчү менен жолдор бузулганда сүрдүрүп, оңдоп алат экен, чогултуп эле. Эми бул болбойт да. Эми биздин видеобуз менен балким Базар Коргон карайбы бул жер? Базар карайт. Мээрге жетип баратыр. Азыр мээрлерди көрүп атасыздар, бар жок. А Алла ыраазы болсун мээрлерден. Ошо мээрлерге жетип, мээрлер ушул жерлерди бир сыйра аралап кетип, көздөн кечирип кетсе, а? Саат болуп калса дейсиңби? Ооба, снос боло турган жерлер бар экен, жолдор кыйшык экен. Сносторду түздөп, а ичине жолдорду түздөп, асфальттан басып койсо. Бул эми жол өмүрүң өтө турган жер да. Ушу жакшыбы, жаманбы, ушул жерден басып жүрөсүң. Жаман болсо, чалынып чулунуп, баягы суу кечип, зыян. Кечээ күнү Жалал Абадка машина оңдоткону барып калдым эле. Ошол жерден бир акенин сөзүн мындай өзүм алдым да, уурдап алдым да, айтты. Анан кетип атканда айттым: «Ака, сиздин бир жериңизди алып алдым», — дедим. «Кайсыны?» — дейт. Эми өзү крутой экен, Алла ыраазы болсун да, дадил жүрөт экен. Жашы ушу 60ка барып калган, 570те келип, машинасын каратып кетип атат да. Анан ушу снос жөнүндө сөз болуп калып, мындай өзүнүн оюн айтты да. Мен аны туура деп эле көрдүм. «Биз, — дейт, — чоң жерде жашайбыз, — дейт, — болушунча жолго чыгып кетебиз, — дейт, — бирок огородубуз бир пайдалуу нерсеге иштетпейбиз, — деди да, — жөн эле жатат», — деди. «Ошону иштете албагандан кийин эмнеге жол жака чыгып эле жолду тарайтып беребиз?» — дейт. Кечке жүргөн бул менде эле эмес, бар жогунда ушул бар деди. Чын, чоң огородубуз огород боюнча тура берет. Биз бизнес кылып же сарайларды салып, жанагынтип сала турган место калбайт да. Болушунча жол жака чыгабыз дагы, анан кийин бир мака кийип коебуз. А маканы алсаң, эми эч канча эмес да, эми Алланын бергени. Бирок эми мындай андан көрө бир жолубузду кенен кылып койгонубуз пайдараак да ошондон көрө. Үчтө уйду жүктөсөк эле чалбай калат. Ана дейт элем да, алба десе деп, а. Экөөбүз кыйналсак кетпесе жакшы, алиги неме кылат элек го, жакшы күнүбүз кайтат эле. Бийик экен портериңиз. Бул неме болуп кетти го, ака, пар болуп кетти го, баня болуп кетти го. Ысыдыңбы? Болуп. Ысыдыңбы? Үшүгөндөн көрө ысыган жакшы. Печканы жаап коерун. Баягы үшүп калдым эле да. Көмүр оригинал э. Оригинал деген. Совсем оригинал. Өзү портерди тез ысыйт го. Ооба. Муну неме деп коем да, портелди аты болбосочу, анча мынча джиптерден бийик да тайы. Туура. Бир да жолдо калтырып же бир көчөдө али кылып атат эле. Өзү эң сырты нитосу портер меники да, көйнегиси, бирок мындай жүрүшү зыңк, бит чатагыраак да. Эми али жакшы нерсеге сындын кереги жок дейт го. Ооба. Ошондой да, бул сырт вид керек эмес, бирок кызматы катуу. Ишти кылат тең, э. Туура. Мына ошентип, туугандар, кайттык эми. Терала чыкты го. Бул жагын тарта бербей, жана тартып келгем. Жанагы көпчүлүк. Айтып атат да, кино, кино, кино болсун деп, мына киного окшотуп тартып койдук. Бул жанагындай фантастика кино эмес, чындык киносу. Жана эле болгон окуя. Натуральный. Лайктан басып, каналыбызга жазып, ушунча көргөн убактыңыздарга ыраазы болуп коюңуздар.